Мынаушы спорт залды курууга өзүн салымын кошкон Кыскөл айыл аймагынын Карабулак айылында буга чейин жаштардын спорт менен алектенүүсүнө мүмкүнчүлүк болгон эмес. Ал тургай мектепте дагы спорттук залдын жоктугу көйгөй жаратып келген. Эми болсо элдин чоң муктаждыгы чечилип, заман талабына ылайыктуу жаңы спорттук зал ишке түштү. Мындай түзүлгөн шарт өзгөчө айылдын жаштарын кубанышка бөлөдү. Жаштарга жакшы стимул болду, Кудай буйруса. Ошол жерден жакшы спортсмендер чыгып келген буга чейин дагы ошо сыртта ойносо дагы. Эми бул жерде мурун кышында карды күрүп, кардын үстүндө дагы ойногон балдарчы. Эми муну жакшы шарт түзүлүп атат. Марска Алла ыраазы болсун, ийгилик баарына. Мындан кийин жакшы-жакшы нерселерди кылып жүрө берсин. Аймактагы номер 59-чу Абдыкалык Молда Исаев атындагы орто мектебинин жанына салынган спорттук залдын ачылуу аземине жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана жергиликтүү жашоочулар катышышты. Мектептин дагы эскилиги жеткен. Көп жылдардан бери анын жаңылоого камалгалар дагы көрүлүп келе жатат. Азыр болсо спорттук зал бүтүп көйгөй бир аз жеңилдеди. Бул биздин Карабулак айылындагы мектебибиз чындыгында ашар жолу менен бүтүп ушунга чейин спорт залы жок сыртта ойноп келген балдарыбыз жылдан жылга элибиз дагы өнүгүп өсүп биздин ушундай элге кызмат жасайм деген чыгаан балдарыбыз көбөйүп ошол чыгаан балдардын бири ушул жерге келип мына спорт залды бир жылда бүтүрүп берди. Бул спорт залдын бүтүшү биздин балдарыбыздын келечеги үчүн өтө зарыл болчу жана керек болчу. Спорттук залды курууда мамлекеттен эч кандай каражат кеткен жок. Аны өз демөөрчүлүгүнө алгандар ушул айылдын тургуну Бектемир Исмаиловдун уулдары болду. Алар өз капчыгынан жалпы сметалык баасы 10 миллион 800 миң сом жумшап, ушул заманбап жайды бүткөрүп беришти. Бул бир жагынан айыл элине жакшы шарт түзө алса, экинчи жагынан ажыга барбай спорттук залды салып, сооп иш жасоосуна өбөлгө түзүлдү. Жаш балдарды көрүп, жээнин кейип, эмнемесине кылып анан жамгырда, карда, суукта кыйналгандан үчүн балам айтып, сиз эмне кылып берейли дедиңиз. Балдарым ыраазы болуп ошонун балдарымдын демөөрчүлүгү менен мына менин эмесине анан курулуп кетти да. Эмгек кылгандарымдын эң буга чейинки эң чоң салымым ушу азыркы маалда спорт зал болуп турат. Бул спорт залдын келип чыгышы оюм биринчиден бул өзүбүздүн үй бүлөбүздүн атыбыздан үй бүлөбүз менен кеңешип айылдагы тургундар менен келишип жаштар менен келишип ошо анан финансовый тармагынан келишип спорт залга келип токтолуп мына спорт залдын ачылышын ачып отурабыз. Карапайым калктын керектөөсү үчүн жумуш жасагандарга ыраазычылыктар айтылып жатты. Мамлекет мага эмне берет деп олтурбай, тескерисинче мамлекетке пайда алып келгендер башкаларга үлгү боло алат. Белгилей кетсек, бул залдын курулуш иши 2022 жылда башталган. Бир жыл аралыгында бүткөрүлүп, пайдаланууга берилди. Тагайбек Акматов, Жанузак Нурдавлет уулу, Сузак району.